Саламатсыңарбы, менин урматтуу кичинекей досторум! Ар күндүн жекшемби күнүндө ушул таң эрте «Балапан шоу» программасында силер менен жолукканыма абдан кубанычтамын жана бул күндү мен абдан чыдамсыздык менен күттүм. Жарык нур кутман жылдыздан, жалынбей чыккан кыргыздан. Байыркыдан жалын бий, бактыбызга жанган бий, баш аталып кыргыздан бардыгына майрам бий. Өрбө чапкан жалын жаш, өтүп кетсе табылбас. Эр жигитке шаймаша, эргип бийле, карындаш, эргип бийле, эргип бийле, эргип бийле, эргип бийле. Шуңкар канат каккандай, учуп бара жаткандай, талпыналы жарышка, тайтурууну чапкандай. Кандай адам тим турат, албай жүрүп булкунат? Жалпы тегиз бийлесек, жалындасын ынтымак. Дайрадай, дайрадай. Күйгү келип тилектен, күйүп жанып күн өткөн, жаның барда өчүрбө жалыныңды жүрөктөн. Шарапаттуу дүйнөдөй шаңга кошул сүрдөбөй, кантип чыдап турасың карап четте бийлебей? Эргип бийле, эргип бийле, эргип бийле, эргип бийле. Шуңкар канат каккандай, учуп бара жаткандай, талпыналы жарышка, тайтурууну чапкандай. Кандай адам тим турат, албай жүрөк булкунат? Жалпы тегиз бийлесек, жалындасын ынтымак. Дайрадай, дайрадай. Жарк эткендей чагылган, жаралган би жалындан. Шат өмүрдө жарык бол, шам чырактай жагылган. Күлкү менен жашарып, күн балдары аталып, бийлеп кары жашыбыз бир кумарга баталык. Баталык, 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 баталык. Шуңкар канат каккандай, учуп бара жаткандай, талпыналы жарышка, тайтурууну чапкандай. Кандай адам тим турат, албай жүрөк булкунат? Жалпы тегиз бийлесек, жалындасын ынтымак. Кандай адам тим турат, албай жүрөк булкунат? Жалпы тегиз бийлесек, жалындасын, жалындасын, жалындасын ынтымак. Үч буроо, жалгыз тээк, үч кыл комуз чертилбейт, күүгө келбейт чебер колсуз оп оңой, көргөн көзгө жөп жөнөкөй, бирок да өнөрү бар айтып болгус дегендей, бүгүн бизде «Чабдарат» тобунун комузчулары келди. Саламатсыңарбы! Саламатсызбы! Алгач силер менен биз таанышып алалы. Менин атым Анеля. Силердин ар бириңердин атыңарды билип чыгалы. Менин атым Адиле. Менин атым Султан. Менин атым Нурайым. Менин атым Санжар. Силер кайсы жактан келдиңер? Биз 81-орто мектеп, билим алуу орто мектебинен келдик. Жакшы. Силер комузду кайдан үйрөндүңөр? Биз мектептен Кайрат агайдан үйрөндүк. Жакшы. Силерге ким жардам берет, мындай ушундай күч кубат берип, ушул өнөрүңөрдү өркүндөткөнгө ким өзгөчө колун колдоо көрсөтүп атат? Ата энебиз. Ата энеңер. Мугалимиңерчи? Мугалимибиз да. Кимиси өзгөчөрөөк? Агай. Керемет. Мага кызык болуп жатат, силер чоңойгондо ким болгуңар келет? Мен мугалим болгум келет. О, жакшы. Сенчи? Мен футболчу болгум келет. Мен мугалим. Мен ырчы болгум келет. Жакшы. Эмнеге ырчы болгуң келет? Кичинекей кезимден бери ырларды угуп, абдан суктанчумун, чоңойгондо ырчы болгум келет. Ырдаганды билесиңби? Мага бир куплет ырдап бере аласыңбы? Орусча эле бирок. Орусча болсо деле болот. Снова день, снова ночь, мысли прочь в эту ночь, вот не спит день и ночь, снова ждет сына дочь. Пусть не гаснут никогда все звезды только для тебя. Да, я сын не самый лучший, но я лучший для тебя. Шаг за шагом, год за годом, гордости полна душа, и отрывки этих строчек будут покорять сердца. Для кого-то мама счастье, для кого-то лишь слова. Пусть в сердцах сияет, что не гасит никогда, никогда. Снова уезжаю из родного дома я, снова вдаль дорога мчится, мама, жди меня, да пусть он все далеко, нас эти поезда, только мама лишь одна ждет тебя всегда. Керемет. Келечекте орусча жардам келеби же кыргызчабы? Келечекте орусча жардам келет. Канча бир туугандардан болосуңар? Биз беш бир тууганбыз. Биз үч. Биз төрт. Биз үч. Жакшы, абдан жакшы. Үйдө силерден башка дагы комуз черткендер барбы? Менде атам жана апам чертет. О, Менде жакшы. байкем гитара чертет. Мен өзүмө комуз чертем. Мен деле өзүм эле комуз чертем. Жакшы. Мен кыргыз тилдичи жакшы окуйм да, анан силер кайсы предметти жакшы көрөсүңөр? Математика. Сүрөт. Математика. Математика. Абдан акылдуу балдар экенсиңер, э? Бешке үч деп окшосо канча болот? 10. 10. Азаматсыңар. Бизде деген Атай Оңбаев сыяктуу бизде залкар даңазалуу комузчулар бар, э? Силердин кумирлериңер барбы? Мен Тоголок молдону билем. Мен Кайрат агай менен Тоголок молдону билем. Комуз чертүүдөн башка силерде мындай кызыга турган нерсеңер барбы? Ооба. Алар эмне? Мен теннис дагы ойнойм, шахмат дагы ойнойм, футбол. Ай, таланттуу экенсиң, э? Силерчи? Мен ырдай ырдайм кээде. Жакшы. Силер? Мен кээде сүрөт тартам. Мен комуз эле. Комуз чертем. Силер кандай сүрөттөрдү тартасың? Ооба, пейзаж. Жакшы. Бүгүн бизге кайсы күүнү чертип бере аласыңар? Кербезим. Кербезим, анан Жаштар маршы. Кербезимди чертип бере аласыңарбы? Ооба. Же Жаштар маршынбы? Экөөнү кошуп. Кошуппу? Ооба. Керемет, абдан жакшы ойнодуңар. Бул күнү силер канча күндө үйрөндүңөр? Бул күнү 2 ай. 2 айда үйрөндүм. 2 ай, жакшы. Ошондо бир жылдын ичинде силер төрт эле күү үйрөнөсүңөрбү? Ошондой болуп калат. Ошондой болуп калат. Кошумча курстарга барасыңарбы, сабактарга? Мен деле жакшы барбайм. Мен барбайм. Мен барбайм. Мен да барбаймын. Барайын деген ойлоруңар барбы? Мен англис тилге барайын деген оюм бар. Мен дагы барайын деп аткам. Англис тилгеби? А силерчи? Барайын деген оюм жок. Менде дагы. Мен аны жайында өткөнмүн. А, сен уже билесиң, э? Ооба. Жакшы. Анда, достор, менин кесиптешим бар, Айдана деген. Ал өзүнүн программасын өткөзөт, бул «Кызыктуу дүйнөгө саякат» деп коет. Ал комуз жөнүндө бир аз маалымат айтып берсин, э. Анда эмесе чогуу көрөлү. Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн мен силерге өтө кызыктуу маалыматтарды айтып берем. Мен Карабекова Айдана. Комуз — кыргыз элинин байыркы жана эң сыймыктуу улуттук музыка аспабы. Ал үч кылдан жана жыгачтан жасалып, чебердин колунан чыккандан кийин керемет үн чыгарат. Комузду өзгөчө кылган нерсе — анын жөнөкөй түзүлүшүнө карабастан, терең жана ар түрдүү күүлөрдү аткарууга мүмкүн болгондугу. Комуз миңдеген жылдар мурун кыргыз элинин маданияты менен кошо жаралып, кылымдар бою өнүгүп келген. Байыркы замандарда көчмөн кыргыздар аны кербендер менен алып жүрүп, жаратылыштын үнүн, элдин тарыхын жана каада салтын күүлөр аркылуу чагылдырылган. Археологдор жана тарыхчылар бул аспапты 2-3 миң жылдык тарыхы болушу мүмкүн деп эсептешет. Комузда аткарылуучу музыкалык чыгармалар күү деп аталат. Ар бир күү өзүнүн тарыхын, маанисин жана эмоциясын камтыйт. Айрым күүлөр жаратылышты сүрөттөсө, кээ бирлери тарыхый окуялар тууралуу баяндайт. Комуз — кыргыздардын улуттук байлыгы гана эмес, элибиздин руханий дөөлөтү. Бүгүнкү күндө ал эл аралык деңгээлде таанылып, көптөгөн музыка сүйүүчүлөрдүн суктандырып келет. Комуздун үнү ар бир кыргыздын жүрөгүн жылытат жана элибиздин улуу маданиятынын символу болуп саналат. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман тургула. Мына менин кесиптешим Айдана көптөгөн комуз жөнүндө маалыматтарды айтып берди. Ал эми силер комуз жөнүндө эмнени айтып бере аласыңар? Бул комуздун мойну, бул кылдары, бул башы, бул үч кулагы, бул тепкеси. Комуздун кайсынысы жакшы деп ойлойсуңар? Устанын чапканына караша жакшы деп ойлойм. Ар бир комуз өзүнүн добушуна жараша болот, э. Сенин комузуң кандай, эмнеден жасалган? Өрүк багынан жасалган меники. Меники өрүк Сеникичи? багынан жасалган. Сеники дагы, э. А силерги? Меники дуптун багынан эле жасалган. Меники дагы. Убакыт учкан куш демекчи, биз ушинтип силердин күйүңөрдү угуп отуруп, өнөрүңөрдү угуп отуруп, биз убакыт өтүп кеткенин байкабай калыптырбыз, э. Келгиле эми, силер өзүңөрдүн жакындарыңарга, досторуңарга, мугалимдериңерге, өзүңөрдүн каалооңорго айтсаңар болот. Мен апама жана айылдагы туугандарыма салам жолдойм. Мен апама, атама жана туугандарыма салам жолдойм. Мен туугандарыма, мугалимиме салам жолдойм. Мен туугандарыма, мугалимдериме, анан ата энеме салам жолдойм. Рахмат силерге чоң. Дагы кандай өнөрлөрүңөр болсо, силердин кайрадан Жетинчи каналга чакырабыз. Жетинчи каналдын эшиги ар дайым силерге ачык. Кайрадан көрүшөбүз деген ойдомун. Ал эми биз эфирибизди уланталы дагы, биз Роза апабыздын жомогун көрүп келели. Саламатсыңарбы, кыздарым! Жакшы келдиңерби? Ооба. Анан Салима, алтын кыздарым да менин. Кыздар, өткөн жумада мен силерге эмне жөнүндө айтып бердим эле, кимдин эсинде бар? Беш көкүл жөнүндө айтып бердим го, ушундайбы, Салима? Ооба. Беш көкүл жөнүндө айтып бердим, э. Беш көкүлдү эсиңерге тутуп алдыңарбы? Ооба. Бул беш көкүл деген эмне болот, кандай мааниси барын уже билесиңер, э? Анда эмесе мен бүгүн силерге жомок окуп берейин. Жомоктун атын «Тиле албаган кыз» дейт. Илгери бир абышка кемпир менен кемпирдин жалгыз кызы болуптур. Кыз апасынын тилин албай, Апасы барба десе, болбой, токойго барып, кышында отун алып келем деп шылтоолоп кетип, жолдон адашып калат. Кыз үшүп, кайда барарын билбей турганда, бир мергенчи киши таап алып, аны үйүнө алып келет жанагы кызды. Мергенчинин аялы абдан ажаан, анан жаман аял экенин кыз дароо байкайт. Ал турсун, бир дагы баласы жок болот. Аял кызды жаман көзү менен карап: «Сен кимсиң?» – дейт. Кыз коркуп, атын айтат: «Мен адашып кеттим, эртең эле кетем, азыр караңгы кирип калбадыбы?» – деп. Кыз коркот. Аял албуттанып, жини келип, ажаандыгын карматып: «Сен эми эч жака кетпейсиң, мага малай болосуң, ырас болбодубу? Азыр ал дагы идиштерди жууп, үйдү жыйна», – деп дароо эле ишке салат. Мергенчи аялын урушуп: «Ай, жок дегенде жалынып жылынып, курсагын тойгузуп алсынчы, дароо эле ишке салганың эмне?» – деп кызга боороройт экен. Аялы бул сунушка макул болуп, кызга карап: «Азыр өзүң тамак куюп ичкиниң да, анан жыйнап койгун», – дейт экен. «Мен жетип жатып эс алып турайын», – дейт. Кыз бечара курсагын тойгузуп, үйдү жыйнап коюп, бул жактан тигил аял күн көргөзбөсүн билип, анан качып кетүүнү ойлойт экен. Мергенчи кыздын оюн билет да, анан айтат: «Сен азыр уктап эс алып алгын да, анан эртең менен эрте туруп, күн чыгыш жакты көздөй кете берсең, жолго чыгасың», – дейт экен. Бул жана мергенчи айтып атат. «Ошол жол сенин үйүңө алып барат. Бул жакта калсаң, тигил катын сенин жаныңды койбойт го», – дейт. Кыз макул болуп, уктабай жатып, бир кезде көзү илинип, уктап калат. Анан эртең менен короздун кыйкырган үнүн угуп ойгонуп кетсе, кийимин кийип, сыртка чыгат. Жаңы гана таң атып келе жаткан болот. Кыз мергенчи айткандай жакты көздөй токойду аралап кетип бара жатса, алдынан дөбөттөй болгон эки карышкыр чыгат. Карышкыр чыгат экен да, карабайсыңарбы. Кыз шашып, бакка чыга качат. Эки карышкыр кызды көрбөй калышат да, мергенчинин үйүн көздөй жөнөшөт. Кыз бактан түшүп, кайра жолун улайт. Бир кезде жолго чыгат. Жолго чыкса, атасы менен апасы өзүн издеп келе жаткан болот. Кыз аларды көргөндө кыйкырып эле жыгылып калат, анткени катуу үшүп, басканга дарманы калбаган болот. Абышка менен кемпир кызын көтөрүп үйүнө келишкен соң, мечтин жанына төшөк салып берип, жаткызып коюшат. Кыз катуу ооруп калат. Түш көрөт. Түшүндө айдагы кыз кирет да, айтат: «Мен дагы сендей болуп токойдон адашып кетип, суукта тоңуп калганда, мени ай өзүнө алып кеткен. Сен караңгыда жолго чыккан болсоң, сени дагы алып кетмек. Мындан кийин токойго жалгыз барбай жүр, мендей болуп элге кошула албай каласың», – деп айтат. Кыз ошондон кийин токойго жалгыз барбай калыптыр. Ооба, апасынын тилин албай, караңгыда эшикке чыккан кыздарды ай өзүнө алып кетерин билген кыз апасынын тилин алып, үйдөн чыкпай калыптыр. Көрдүңөрбү, кыздар, эң баш болуп, апасынын сөзүн укпай, өз билгенди кылсаңар, мына ушундай окуяларга туш болот экенсиңер. Уктуңарбы, түшүндүңөрбү, кыздар? Сен апаңа, Салима, эмне кылып жардам бересиң, айтчы, балам? Идишти жууйм, полду жыйнайм. Ай, молодец, жакшы турбайсыңбы. Сен эмне кылып жардам бересиң, алтыным, апаңа? Идишти жууп. Сен дагы идиш жуйсуңбу? Ой, молодец, ушундай алтын бала экенсиң, кыздар экен. Кыз бала өзү энеге жакын болуш керек, эненин кылган иштерин баардыгын билиш керек. Азыртадан уже баардыгын билип, эненин кылган иштерин кайталашыңар керек. Сен эмне жардам бересиң апаңа? Апама идиш жууп, пылесостоюм. Пылесостойсуңбу? Сабактарды кандай окуйсуңар? Сабактарыңар кандай? Жакшы. Жакшы окуйсуңар. Ой, молодец, ушундай алтын кыздар. Кыз эмне болуш керек? Адептүү болуш керек, сабакты жакшы окутуш керек, үйгө келген мейманга жакшы көңүл буруш керек. Аны билесиңер э. Столдун үстүн даярдап, идиштерди жууп, үйлөрдү шыпырып, энелерге абдан жакшы көмөк көрсөтүшүңөр керек. Эмне үчүн дегенде, силер келечектеги энесиңер. Силер дагы кийин чоңойгондо, турмуш курганда, силер дагы өзүңөрдүн балдарыңарга ушундай акыл насааттарды айтып, ушундай жомокторду окуп бересиң. Силерге апаңар жомок окуп береби? Ооба. Жомок окуп береби силерге дагы? Ана, көрдүңөрбү, жомоктун пайдасы эмне? Жомоктун пайдасы бул тарбиялык иштерди, тарбиялык мааниси өтө чоң да. Мына, көрдүңөрбү, мунуки азыр тентек кыз атасын, апасын укпай, эмне иш болду? Качып кетип, ажаан жаман үй бүлөгө туш келди, ушундайбы? Ооба. Ошондо эмне болот эле, эгерде ошол жерден жанагы аял чыгарбай койсо? Ошол жерде өмүр бою кул болуп жоколуп кетет эле. Дагы мергенчи, жакшы, боорукер адам жолугуп калган экен. Ошол боорукер адам жакшы жолго буруп, өзүнүн ата энесине жөнөтүп койду. Ата энесин көргөндөн кийин кыз эмне деди? Кыйкырды. Кыйкырып жатып калды. Анан айтып атпайбы: «Мен экинчи апамдын айтканынан кайтпаймын, апамдын сөзүн угам», — деп өзүнө убада берди. Ошон үчүн, кыздарым, кыздарга ар бир үйдө тыюу дейт. Ошон үчүн силерге айтарым: апаңардын сөзүн угуп, апаңарга жардам берип, кичинекей бөбөктөрүңөрдү карашып, анан сабакка жакшы даярданышыңар керек, сабакты жакшы окутушуңар керек. Сабакты жакшы окуй турган болсоңор, силер ким болосуңар? Силер келечектеги кыргыздын кызы болосуңар, кыргыздын туусун көтөргөн, может, жанагындай спортчу болосуңар, может, ырчы болосуңар, кыргызды кыргызга көрсөткөн жанагындай эжекелериңер бар го, ырчылар, башка өлкөлөргө барып, башка элдерге барып, кыргыздын желегин желбиретип атат. Айсулуу Тыныбекова эжеңерди билесиңерби? Может, күрөш менен эме кылган. Карачы, кандай бул кыздын тарбиясы, булардын тарбиясы жашынан болгон. Ошон үчүн азыр биздин кыргыздын желегибизди көтөрүп, бизди кыргыз кыргыз кылып аткан ошо биздин ушундай акылдуу, жакшынакай кыздарыбыз менен сыймыктанабыз. Мындай силер дагы эмне болосуңар келечекте? Сен эмне болгуң келет келечекте? Мен билбейм. Билбейсиңби? Анай, сен эмне болгуң келет? Сен дагы кийин чоңойгондо билип аласың. Сенчи? Мен ырчы, анан каратэси, анан. Ой, жакшы. Мына, ырчы болсоң, мына ошо эже Саламат Садыкова эжеңдердей, Сайра Кийизбаева эжеңердей ушундай атактуу ырчылардан болот экенсиң. А силер болсо турмушту көрүп, өзүңөргө келечекте жакшы, тиги келечекте өзүңөрдүн турмушуңар керектүү кесипти тандап аласыңар э. Азыр ошол, кыздарым, дагы кудай буюрса, эмдиги жолку жолугушканга чейин саламатта каласыңар, ушундайбы? Ооба. Эмки жолугушканга чейин, кыздарым. Роза апанын да жомогун көрдүк. Бизге берилген убакыт аягына келип чыкты. Кийинки эфирде көрүшкөнчө аман туруңуздар.